Депутаттар, ассалому алейкум, мынау жалпы жыйындын катышуучулары. Мен бүгүн ушул жерге мынау кагаздарды азыр алдым, окуп бүтө албадым, бирок мени мына жогоруда мына алымдар чыгып, каерде кандай, баардыгы мына жеңил машинада жүрүп, анан каерде кандай экенин айтып атышат. Бирок мен как ушу жолдо жүрүүчү айдоочу катары күнүгө баранканы кармап жолдо жүрүп, кандай кыйынчылыктар, кандай тоскоолдуктар болуп аткандыгы жөнүндө сиздерге айткым бар да. Мынабы бүгүн негизи жол фонду боюнча иш неме кылып атат да. Жол фонд, конечно, керек. Жол фонду болушу керек, жолдо жүрүшүбүз керек, кыйналбай машиналарды айдашыбыз керек. Бирок жол фонддо мына жерде горючийге тоннасына 2000 сомдон кошобуз деп жазылыптыр. Негизи бул туура. Себеби бул акчаларды Минтранска берип кое турган болсок, ол бир тыйын дагы мамлекетке түшпөйт. Бул себеби практика көрсөтүп атат, туугандар. А буну действительно чек арадан өткөндө бажыдан сразу литрине, тоннасына, мисалы, 2000 болсо, литрине предельный где 2 сом 40 тыйындан 2 сом 80 тыйынга чейин литрине акча түшөт да. Муну жүрүп аткан машина сөзсүз төлөйт, жүрбөгөн машина төлөбөйт. Бир эсептен туура. Бирок мен айтайын дегеним, мынабу законду өзү көбөйтпөшүбүз керек да. Төлөмдү көбөйтпөшүбүз. Эл и так эле кыйналып атат, туугандар. Законду, мынабу закон чыгаардан мурун бизде 2008-жылы 8-августта 454 деген постановление чыккан, туугандар. Ошо постановление бүгүн иштеп атабы? Мамлекетке пайда алып келип атабы ошол неме? 454 деген ошо баягы осевой, башка бул Минтранс ушундай обсуждение кылбай туруп, бул токтомду кабинет министрге алып келип чыгарып алгандагы ар бир жерде капкан коюп койгон. Шопурдун терисин сыйрып алыш керек. Каерде шопурду сындырыш керек? Кантип акча салып алыш керек деген схемалар бар, туугандар. Бул жөнүндө көп айтып келдик. Бирок бул закон иштебей атат, туугандар. Мисалы, табло болуш керек. Таблону талап кылсак, бүгүн чыгарат, түштөн кийин алып коет, туугандар. А табло болбосо, шопурга ар бала деп туруп, осевой чыкты, анака чыкты, мынака чыкты деп терисин сыйрып алып атат да. Эгер ошол 454-токтом иштегенде, туугандар, бүгүн жолубуз дагы бузулбайт эле. И мынандай кыйынчылык болуп, жол фонд деп жолубуз тешилди, ана мына деген сөз болбойт эле да, туугандар. Мамлекеттин бюджетине акча түшүп турат эле. Мына, мисалы, 5 оско 38, 6 оско 44 тонна деп койгон. 42 тонна менен келсе дагы осевой чыгарат. 40 тонна менен келсе дагы осевой чыгарат. Анан айласыз 2000 сом, 3000 сом берип посттон өтөт, туугандар. А ошону мамлекетке 3000 сом эмес, мамлекетке 1 сомдон, 1000 сомдон чыгарып постко берген пулду мамлекетке түшүргөндөчү, биздин Кыргызстандын адамдарынын өзү эмес, иттеринен тиш алта болуп кетет эле, туугандар. Ошон үчүн мен биринчи мына айтайын деген сөзүм, мынабу Минтранста мен көп чалам. Мисалы, мына Асоевго канча жолу телефон чалам. Качан болсо приемный правительствода дейт. Же жогорку кеңеште дейт. Бир дагы сүйлөшө албадым. Кайыңбаевга канча жолу чалдым. Бул дагы правительствода. Маселени помощнигине же жардамчысына же болбосо немесине WhatsApp аркылуу жөнөтөсүң, ол маселе 2 жылда дагы каралбайт, туугандар. Менин айтайын дегеним, бул фонддорду киргизгенден мурун биз биринчи транспорт министринин эшигиндеги кароолунан министрине чейин структураны алмаштырышыбыз керек. Ол жерде көп жылдан бери иштеген крысалар бар. Түрдүү коррупциялык схемалар түзүп, ушу жолубузду дагы төгөтүп атат. Биздин мына жолдо жүргөн айдоочулардын дагы ырыскысын кыйып, керек болсо мына каботаж боюнча канча жол айтабыз. Бул каботаж эмес. Бир дагы жерде чакырсак келип акт түзбөйт. Биздин малыбызды түрктөр, тажиктер, өзбектер жеп кетип атат. А буларга крышевать этип, Бул жерде, по-моему, доляда отурат. Ошон үчүн бул закондорду киргизиштен мурун ушу жол, мисалы, мамлекетти бир адамдын мүчөсүнө салыштырып айта турган болсок, жол бул адамдын кан тамыры, а машина ошол кан. Ошол жүрүп турса, мамлекетте жүк ташылып, базарларда товар болуп, баардык нерсе болуп турат. Анан бул кан тамырды бүт бууп, ит талагандай талап отурса, туугандар, бул жолубуз дагы түгөнөт, элибиз дагы баардык кымбатчылыкка туура келет, туугандар. Ошон үчүн мен мына комиссияда айтып коеюн, сиздерден суранам, мен муну президентке чейин кайрылам. Ушу транспорт министрин, эми министрди алмаштырган менен эч нерсе чыкпайт ол. Мен акыркы министрлерден Бакыт Бердалиев гана ушу бир ишине жакшы мамиле кылып иштеп атты эле. Калган министрлер только эле креслого жабышып отурат, туугандар. Ошо министрди шайлаганда кесипкөй, кыргыз үчүн күйгөн патриот адамдарды апарсаңар, тагам эле, бөлөм эле, жээним эле деп кайдагы бир адамдарды апара алсаңар дагы, анан элди мындай кыйынчылыкка алып келип атасыңар, туугандар. Мына акыркы эле күнү, мына 2-3 күндөн бери маселе болуп атат, Минтранста чече албай атышат ушуну. Мына Түркменистан, Турциядан бир Ремис деген жарандын 250 прицеби бар, головасы жок бир дагы. Ошол алып келип, Түркменстанда транзит өткөзбөйт. Өзбекстанга түркмендин шоферлору алып келет, ошо Түркменстандын чек арасынан Бишкекке чейин фрахт 2800 доллар. Ошону берет дагы, ол жерде, бул жерде крысалар көп, изъянность көбөйөт да. Изъянность көбөйгөн сайын пул житип, өзүнөн өзү чөнтөккө кирип кетет. Ошонун схемасында Минтранстын адамдары бар экенине шегим жок, туугандар. Мына 3-4 күндөн бери тополоң кылып, замминистр Тургунбаев деген бар, уга мен канчалык голосовой жөнөттүм, телефон чалдым. Мына бүгүнкү күндө дагы чечилбей, бүгүн чалсам, айтып атат, ал каботаж болуп да калышы мүмкүн. Каботаж эмес, бул Минтранста бир кайдагы бир чала сабаттар адамдар иштейт, туугандар. Элементарный терминди неме түшүнүшпөйт. Ошо, мисалы, түркмендин, Турциянын прицеби, мисалы, Кыргызстанга, Өзбекстандан биздин машиналар алып келсе, конечно, 45-статьяда жазылган, перевозкада ата мекендик техникалар чет элдик прицепти чек арадан тартып өткөнгө уруксат деген. Эгер ошол жүк опломбированный болуп, таможенный документи болсо, получательге чейин алып келип беришке укуктуу. Бирок ол жүк түшкөндөн кийин, ол чет элдик транспортко жүк жүктөлсө, ол каботаж болот. Ушуну түшүнбөй атат бул транспорт министринин адамдары, туугандар. Каботаж, бул каботаж чистый, бул республиканын ичиндеги биздин Кыргызстандын жарандарынын наны бул. Анан ошого окшогон биздин нерселерди защита кылбай, кайтара ошолордун жолун жолдоп, сөзүн сөздөп неме кылса, бул транспортниктер эмне кылыш керек, туугандар? Эмне кылыш керек? Министерство чечпесе, эмне кылышыбыз керек? Анан вынужден чыгып, жолдо ошолор тосуп, өзүбүз түшүндүрүп, иштерди түшүндүрүшкө туура келип атат. Саламанович, регламент. Кечиресиздер, эми сөз көп эле өзү негизи. Мыйзамдын Өзү негизи мен 1-2 саат сүйлөйүн. Мен о Алайдын урасынан келдим, иним. Мен өзү пенсионермин, 4000 сом айлык алам. Ошо айлык мен пенсия, ошо пенсиямды жокко санап, ушул жерде бир жарылып айтайын деп келдим эле. Бирок эми убакыт тар экен. Баягы неме, кыргыз макалы бар, күйгөн катын кошокчу деп. Айтышка эми мүмкүнчүлүк болбоду. Ушу маселелерди силерден сураныч, Жогорку Кеңеште ушу мына ушу Минтранстын структурасын караш маселесин бир коюп бербесеңиздер болбойт. Рахмат укканыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик.